Саламатсыздарбы, биздин каналга кош келипсиздер! Бүгүн биз сиздер менен капуста салатын жасайбыз. Биз менен бирге болуңуздар. Өтө даамдуу, өтө тоюмдуу. Биз биринчи картошканы майдалап, кубик түрүндө кылып туурайбыз. Картошканы биз сууга бышырып алганбыз. Тууралган картошканы идишибизге салабыз. Туздалган бадырыңды да кубик түрүндө туурайбыз. Капустаны да майдалап туурайбыз. Тууралган капустабызды кошобуз, тууралган жумурткабызды кошобуз. Тууралган пиязыбызды кайнаган сууга жууп алдык, аны да кошобуз. 4 аш кашык горох кошобуз, аш кашык өсүмдүк май кошобуз. Туз салып, 1 чай кашык туз кошобуз. Баарын жакшылап аралаштырабыз. Укроп менен петрушканы үстүнө сээп, кооздоп коебуз. Мына, биздин салатыбыз даяр болду. Өтө тоюмдуу. Тамагыңыздар даамдуу болсун. Биздин каналга кошулуңуздар, саламатта калыңыздар.